Ассалому алейкум, ардактуу фермерлер! Мына сандан сапатка өтө тургандар, туугандар же болбосо сапаттуу койлорду сүйгөндөр, мына сиздерге бүгүн мен 80 линиясындагы төрт баш красавица ургач козуларды көрсөтүп берем. Жакшылап көрүп туруңуздар. Булар сүттөн жаңы бөлүнгөн, бир аз чочулама болуп турат. Ары бери басканда жакшылап мына карап калыңыздар. О, машалла, мына горбонос кулак деп ушуну айтат. Эң негизгиси, туугандар, мына горбоностун туура чыккандыгы менен сиздерди мына өзүнө тартып турат. Мына төртөө тең, эмнеге дебейсиздер, те грузинский горбонос болуп, те башынан баштап кочкордукундай болуп чыккан. Төртөө тең ургач козу, бир коро, бир кочкордун кыздары, туугандар. Линия 80, багалаң ургачылар, сүттөн жаңы бөлүнгөн. Мына кулагына карайсыздар. Эң негизгиси, мына стойкалары бар, бүт баары баштарын көтөрүп басып турат, туугандар. Кулактары жалбырак болуп жайылып турат. Мына төртөөнүн тең горбоностору өтө жакшы ийилген да. Баасына келе турган болсок, төртөөсү бештен 20 000 долларга коюлду. Аны тандап алам десеңиздер, аны өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Кыскасы, бул жагын ээси менен чечишесиздер. Мына ушундай жаш ургач козуларды алабыз десеңиздер, ушулар сиздерге бүгүн, туугандар. Мына жакшы козулар чыкканда колдон качырбай алып кетиңиздер. Мына стойканы караңыздарчы, машалла. Мына тоодон түшкөндүгү, туугандар, мына үстү башы кир болуп, кичине эме болуп турат. А так туура түшүнөсүздөр. Мына кулактарды караңыздарчы, машалла. Линия 80, 5000 доллардан дүң коюлду 20га.